Саламаздар, бизнес манастыры каналын катылуучулары, жанашандар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү. Эфирде чоң экран программасы, анан ал парачасы менен Жеңиш Бакла эфирде баштайбыз. Бүгүн бизди конокто Кыргызстанда киноиндустриясы таанымал болгон 1-1 студиясынын башкы директору Асхат Абалдиев бизди конокто. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кандайсыңар? Кандайсыз? Сиз кандайсыз? Маанайыңыз кандай? Сонун. Рахмат. Дароо эле баштайын. Кандай жаңылыктар болуп жатат жашооңузда, жумушуңузда? Ой, толтура жаңылыктар, толтура. Кызым ооруп калды деп. Жакшы эмес жаңылыктан, жакшы жаңылыктардан баштайбыз. Биринчи классты бүттү деп коеймин. Бул бир аз жакшы, бирок бир аз мындай ичте аяныч эмес, мындай грусть деп коет го, э? Чоңоюп атат деген сезим деп жатат. Чоңоюп атат кадимкидей уже. Вот, бул деген эме үй бүлөлүк жашоомдо, жумушта болсо толтура жаңылыктар. Күндө майрам, күндө той, күндө форс-мажор, күндө зычу. Негизи кино деген кыйноо деп коет го. Ошондой эле ошон үчүн биздин жумуштагы особенно мына продюсерлик жашоо өзгөчө да ичинде. Ошондуктан жаңылыктар көп. Азыркы учурда канча проект үстүнөн иштеп жатасыздар? Азыр биздин кинобуз, тасмабыз прокатта турат. Особняк тасмасы. Особняк тасмасы. Андан тышкары постапокалипсис сериал тартып атабыз. Зомбеты деген франшиза уже 3-чү сезон болуп атат. Азыр байкуштар тоодо жүрүшөт, бүт баары азыр ошака барган жатам. Андан тышкары дагы бир айдан кийин буюрса чоң эл аралык сериалга киришкен жатабыз. 3 мамлекет бириккен. Андан тышкары дагы үч кайсы мамлекеттер айта аласызбы же? Ооба, Россия, Казакстан, биз. Жана андан тышкары көптөгөн сериалдар жазылып атат. Сериал дейм да, кинолор жазылып атат. Күзүндө тартабыз анын баарын. Аябай, мындай айтканда насыщенный график болуп турасыздарда, э? Толтура. Ооба. Андан кийин азыркы учурда ошол сиздердин студияңыздардан Чёрный двор тасмасы аябай сериалы аябай популярдуу болуп көрүүчүлөрдү топтоп жаткан учуру. Андан кийин ошол боюнча да бир канча суроо бере кетейин. Биздин балким көрөрмандар, анын фанаттары болсо кызыктуу болот чыгар. Ал негизи сериал Кыргызстанга таандыкпы же Казакстанга автордук укугу боюнча? Автордук укугу боюнча Казакстанга. Бул деген заказ болгон. Биз болсо бүт баарын жасап, даярдап, өстүрүп мындай бергенбиз да. Бирок идея Кыргызстандыкы, жасалганы да Кыргызстандыкы. Бирок бул автордук укук ошол автордук укук, анткени акча беришти, акча ким берсе ошол автордук укук. Демек ошол идеяны реализациясына алар каржылаган. Ооба. А негизи канча сериядан турат? Канча? 10 серия, бир сезон, 10 серия, ар бир сериясы 40 мүнөттөн орточо алынганда. 40-45, 37 деген хронометраж бар. Бул чыгарма жашоодон алынган. Албетте биз деген мындай чыгармачылык өз үстүндө дагы авторлук идеяларыбызды кошконбуз ичине, бирок ошо 2000-чи жылда болгон жанагы Бригада, Бумер деген кино сериалдар чыкканда жаштар ошонун баарын көрүп алып туура эмес жолго баса башташканда, анткени мен дагы Саша Белый болом, мен дагы Пчела болом деп кыйын болсо эле ошондой бандит боло алыш керекпи деп, анан ошондой өспүрүм, ошондой жаш балдар, кыздар ошол туура эмес жолго кирип алгандыктан бизге бул нерсе жаккан эмес. Анан ошону бир мындай көрсөтпөйлү чындыгын кандай негизи тууралап көрсөтүш керек деп. Андан тышкары дагы ата энелер үчүн багындалган бул долбоор. Анткени эгер сен пример болбосоң өзүңдүн балаңа, анда эшик пример болуп калышы мүмкүн, же болбосо бандит Саша Белый болуп калышы мүмкүн да. Ошондуктан биз аябай мындай күчтүү чоң долбоорду өткөн күзү тартканбыз. Анан азыр Кудайга шүгүр уже 5 миллионго жакындап калдык. Андан кийин сериялары ар бир жума сайын чыгып турат, э? Ооба. Бирок азыркы 6-чы сериясы көп чыга элек, э? Чыга элек да. Жок, 6-чы серия эмес, азыр YouTube-ка 3-чү серия гана чыкты. Негизи сайттан көрүш керек? Негизи Казахтелеком, ТВ Плюс деген эме бар, платформа бар.
YouTube-ка биринчи серия чыкканда эле Казахтелекомго сразу 5 сериясы чыкты. Бирок Казахтелекомго только Казахстандын жашоочулары гана көрө алат. Анткени подписканы через телефон кылыш керек, ушун үчүн туура эмес кылып коюшкан да. Бирок буга биз себепкер эмеспиз. Биздин график боюнча эле чыгып келатабыз. Ар жума сайын YouTube каналда. Сон, анан кийин жогоруда айтпадыңызбы, сиз дагы аябай көп проекттерди, ошол проекттерди мисалы каржылоодо же болбосо продюсерлик кылууда кандай критерийлерди мындай маанилүү деп эсептейсиз? Мисалы кандай проекттерди тандайсыз? Ошол кино тартууда мисалы сизге бир идея келди, ошол кинону тарталы деп жатабыз, анан кийин ошол проект тандоодо кандай критерийлер сиздер үчүн маанилүү? Же болбосо баардык эле проекттерге мындай продюсерлик кылууга макулсузбу? Жок, баардына эле кыла берсем анан чач кирпигим жетпей калмайбы. Итак эле бир почка менен жашап жүрөм. Чын айтканда продюсер негизи продюсердин максаты киноиндустрияны сезиш керек да. Эмне жетпейт ушул убакытта биздин көрөрмандарга. Мисалы үчүн элдин баары эле айтып жүрчү, комедия эле тартып жүрөсүңөр, эмне башканы кылганды билбейсиңерби депчи. А негизи биз кылганды билебиз, мына Акча деген сериал чыккан да. Уже анткени эмне үчүн комедиядан баштадык? Анткени биз КВНщикпиз. Аны билебиз, тамашаланы билебиз. Ошондуктан өзүбүздүн колубузду ошол жактан текшердик, түшүндүк. Эми болсо абсолютно башка жанрларга кире баштадык. Ушундай сериал СНГ боюнча жок болчу. Тиги 2000-чи жылдан бери чыныгын көрсөтө турган. Мисалы үчүн продюсердин максаты ошону сезиш керек. Анан чыгармачыл өзүңдүн адамдарың менен сүйлөшкөндү билиш керек да. Эгер чыгармачылык адамдарды гана уксаң, анда сен кетмексиң дейт. Авторский киного анан мындай түшүнүксүз бир баракет или аябай чыгармачыл, бирок адамдар аны көрбөйт, акча келбей калышы мүмкүн, сатылбай калышы мүмкүн, кинотеатрга кассаны чогулта албай калышы мүмкүн. Ошондуктан мындай высокорисковый нерсе да бул. Ушуну сезиш керек, сезе билиш керек, бирок рисковать эткенин дагы билиш керек да. Ошондо мындай маанилүүсү эмне болуп калат? Алардын ошол тасмадагы азыркы учурда бизде комедия деп жатпайбызбы? Тамашалардын күчтүүлүгү же болбосо тасманын мындай сапатыбы? Ошолордун кайсынысына мындай көбүрөөк басым жасайсыздар? Биздин тасмада, биздин киноиндустрияда мындай көрүүчүлөр топтош үчүн бир ар бир долбоор башчылардын астында биз деген бир гана жөнөкөй суроого жооп беришибиз керек да. Бул тасма эмне үчүн жашашы керек? Анан жооп бере баштайсың. Бул тасма эмне үчүн жашашы керек? Элди просто күлдүрүш үчүн жетишпейт да. Ичинде кандай ой пикирлерди киргизип атасың, кандай посыл бар? Кандай персонаждар бар? Ошонун баары эмнени жеткизет элге? Анан ошол суроого жооп бергенден кийин гана сен ойлоносуң, все, анда муну жасаш керек экен, бул жашашы мүмкүн депчи. Демек ар бир тасманын, ошол сиздер тандаган проекттин бир гана коммерциялык максаты эмес, ошол коомго дагы тийгизген кандайдыр бир ою, идеясы болуш керек сөзсүз. Албетте. Анан кийин ошол сиздердин тарткан тасмаңыздар, сериалдардын баардыгы мындай жанрдык боюнча азыр карап келсем аябай ар кандай да. Ошол эле кошуналар тандабайт сериал менен Замбета сериалы таптакыр эки башка. Анан кийин ушул учурда сиздер аудиторияны кантип тандайсыздар? Мисалы 1-1 студиянын YouTube каналында, башка каналында Замбета жок да. Демек ал жакта аудитория демек башка деген түшүндүрөт. Ошол боюнча да айта кетсеңиз. Буга да биз көп жылдан бери мындай опыт алып жүрүп келдик. Ар бир тасманын өзүнүн аудиториясы бар. Анан биз точно билишибиз керек жасардын астында ким көрөт да. Бул деген жаштардан баштап өйдөгү поколенияга чейин көрө алабы, биздин апалар, аталар үй бүлө менен отуруп көрө алабы. Так, муну көрө алса анда и кыргыз тилинде болсо анда бул Бир-бир ТВ каналына барат. Так, биякта кичине мындай цензура, ар бир изычу, значит бияк молодежь. А молодежго өзүнчө канал ачыш керек, анда бул бияка кетет деген себеп менен сөзсүз түрдө продюсер долбоорунун аудиториясын билиш керек. Анан ошолго карата бериш керек да. Ооба. Демек ошондо сиздер ар бир эгерде тасманын же болбосо сериалдын аудиториясы башкача болуп кала турган болсо ага дароо сөзсүз түрдө башка канал ачыш керек, башка аудитория чогултуш керек. Албетте. Мисалы үчүн жалаң мындай женский контент болсо анда аларга өзүнчө канал ачып туруп
аяка чогулуш керек бит барынчы. Анда бирок ошол ар бир каналдын автордук укугу сиздердин студияңыздарда болот. Ооба. Ошон экен. Анан кийин ошол сиздин студияңыздар, командаңыздар жыл сайын өнүгүп отурат. Анан кийин ошол сиздердин командаңызда иштеген адам кандай болуш керек? Мисалы сиздердин командаңызга кошулам дегендер болсо. Негизи биз мына 8 жылдан бери иштеп келип жатабыз. Жапчаш, вообще жапчашыл болуп келишет да биякач студияга. Эгер мен ошолордун көзүндө чоң желание көрсөм, анда мен иштеше баштайм да. Анан опыт, тажрыйба. Тажрыйбаны мындай практикадан алат да. Азыр бизде киноиндустрияда специалисттер аз. Тилекке каршы мындай силерге окшогон там университеттер аз, там институт искусств эптеп-септеп жашап жүрөт да. Анан мен үчүн эң негизгиси бул энергетика боюнча, анан желание боюнча адам болсо, калганы тажрыйба пайда болот. Тажрыйбаны кандай кылам мен? Бир опытный тажрыйбалуу адамды жанына коем. Анын жанына жапчашыл адамды коем, бирок желаниясы бешеный болгон. Анан монтуруп ямага ыргытам да, короче. Анан ичинен ал уже бир проектти башынан өткөндөн кийин уже толтура нерсени билип калат. Экинчи проектке уже мен ойлонуп калам, аны точно алыш керек. Үчүнчү проекттен ансыз уже жашай албай калам. Ошентип отуруп 8 жылдан бери уже биз деген мынакей 90 кудайга шүгүр адам бар командабызда. Ошонун баары ошентип эле келишкен. Демек стажировкага дагы ошентип эле барса болот сизге? Ооба, албетте. Сиздер дагы ошентип үйрөтөсүздөр ал жактан, э? Мисалы, чындыгында бизде дагы сабак учурунда көбүнчө теория болсо, практиканы да ошентип башка студияга барып үйрөнүш керек. Ооба, анткени теория деген теория, а в бою это совсем другое же, да? То есть мындай сразу эле согушка салсаш керек аны. Ичинен көрөт анан изучуну. Элдер ойлонот көбүнчөсү там, ай, кинодо иштейм, анан бул деген романтика болуш керек да. Кайдагы романтика? Кайдагы? Вот, конечно, романтика своя там есть. Түнкү саат 3-тө үшүп, тоңуп, жинденип, тиякта 25-чи дубль актёр жиндүлөп атат. А сен отурасың, короче, романтика. И ошонун баарын көрүш керек да. Көргөндөн кийин гана анан чыныгы бышат. Ооба. Андан кийин сиз дагы кайсы бир интервьюңузда өзүңүздү командамдын психотерапевти же болбосо мотиватору деп аталган кезсиз да өзүңүздүчү. Чындыгында ошол сиздин ошол буга чейинки интервьюңузда көрүп отуруп, анан кийин өмүр баяныңызды карап отуруп, чындыгында мындай сиздин үлгү ала турчу адам экенсиз да. Анан кийин жашооңузда да аябай көп проекттер бар, мындай жашооңузда спорт дагы аябай чоң маанилүү орунду ээлейт, үй бүлөңүз дагы бар. Анан ошондой жашоонун ар бир балансты кармап тургандай сезилет да. Анан кийин сизде ушундай мындай орусча айтканда выгорание болбойбу же болбосо мотивацияны кайдан аласыз? Кандай ушундай сизде энергия ар дайым ашып ташып толуп турат? Мен ошо жооп берген болушум керек бул проблема суроого дагы. Вот ишенесиңби, мен мынакей 36-га чыктым, выгорание болгон жок бир дагы жолу даже ойлогон жокмун. Блин, эсмодум, анан дагы башка эмне кирпич ташсамбы же ремонтко кетсемби депчи. Хотя билем да, кирпич ташыганда ремонтта билем. Анан эгер өзүңдүн жумушуңду билсең жана сүйсөң, менин оюмча бул нерседен алыс болосуң да. Мен энергияны элден алам. Энергияны любой бир жакшы болгон нерседен алам. Эртең менен күн чыгып калдыбы, сонун тийип атабы, мындай тоону карасаң тобуз чыркырайт, биякта чымчыктар чыркырайт. Ошондон деле ала берем да энергияны. Ну, жаам болуп атабы, ну хорошо, анда жумушка келдим, жумуштан бир сотрудниким там сонун бир нерсе жасап калдым, аны мактайм, андан алам энергияны. Ушинтип отуруп, короче, мындай өзүм вампирмин да. Элден алам, бирок элге бергенде андан дагы питаться этем да. Жакшы экен. Ошондо сиз деген мындай группанын ошол өзүңүздүн командасы мындай эмес турбайсызбы? Душасы мындай жан берип, энергия берип иштетип турган адам экенсиз да. Ошол дагы бул продюсердин башкы сапаттардын бири болуш керек, ошол иштетип турган. Ооба. Демден берип турган. Продюсер бүт бар болот да. Продюсер и свет койгонду билиш керек, и монтаж кылганды да билиш керек, и психотерапевт болот. Менде кадимкидей приемдор болгон. Ты че? Запись открыта деп командам тамашалашат, бирок чындыгында эле анан отуруп алып, мондай маңдай тиске отуруп алып сүйлөшөбүз. Кандай жашоо, кандай там тигибу депчи.
Шон барын билиш керек. Сон, анан кийин сизден ошол кеңеш уккум келип атат, 20 жаштагы бир жаш адамга кандай кеңештерди берет элеңиз? Өзүңүздүн ошол кино тармагында окуп жаткан студент үчүн. Балдар, кыздар, 20 жаш, это что такое? Это же куда өзү берген силерге бул жашты? Жашооңор жаңыдан гана башталып атат. Бүт барын эксперимент кылгыла. Бүт барын, вот башыңарда эч кандай тормоз болбош керек да. Просто газ, любой нерсеге киргиле, любой нерседен карагыла, силерде уакыт бар, силер жетишесиңер бүт барын кылганды. Эгер там 25-ке чейин бүт барын там тийни кылдыңар, муну кылдыңар, тиги цехке кирдиңер, бул цехке кирдиңер, там попробовали, здесь попробовали, андан кийин точно түшүнөсүңөр да. А анын баарын өтмөйүнчө силер түшүнбөйсүңөр вообще жашоодо эмне кылганыңар келет. Мен жашоодо 28 жашымда гана түшүнө баштадым. Му нерсе менен эметет окшойм, машага окшойм, акыр, ну, дальше өзүм жашоомдо депчи. Ага чейин просто газ болчум да. Демек сиздин эмеңиз боюнча, ыкмаңыз боюнча болгон жөн гана практика, э? Жашоону ошо практика менен үйрөнүп, анан кийин өзүңүздүн жашооңузду мындай жашоо боюнча бир кесип тандоо, э? Азыркы учурда абитуриенттер дагы кесип тандоо учурунда турат го. Алар үчүн дагы бир жашоо кеңеш болот деген ойдомун да. Анткени азыркы учурда биз мисалы азыркы жаштар, мисалы ошо Z поколение деп коебуз, анан алар арасындагы бир нерсе бат эле болбой калса, дароо мындай вообще башкача, азыр поколение вообще башкача, блин. Ошо, негизи кечир мен сени эмет койдум. Абитуриенттер негизи жанагы бизде Советтер Союзудан бери келаткан поколение кандай болуп атат? Диплом керек. Өлүп каласың диплом жок болсо. 11-ди бүттүңдү сразу определяйся, куда пойдешь, каяка барасың, эмне болосуң, эмне кыласың, ким болосуң. Да это тяжело, это ор нерсе бул деген, сен деген 17 жаштагы өспүрүмсүң, кипалки башыңда эчтеке жок, кантип тандайсың кийинки профессияңды да там. Менин оюмча могу бир жыл, 11-чи классты бүттүңбү, и поступательдердин астында бир жыл просто надо погулять, просто надо на курс походить, там тияка барыш керек, бияка барыш керек. Азыр мен бузуп атам, может быть, көңүлүңөрдү да, бирок бул деген тоже жакшы нерсе да. Сен андай жүрүп кичине башка башка нерселер келет. Мен вообще хирург болоюн дегенмесинде. Канча жашыңызда хирург болоюн дедиңиз эле? Менин бутум кесип алып, бутум кесилгенден кийин там тийип койгондон кийин все, алар мен үчүн там супермендер болуп калышкан да. Андан кийин отуруп ойлонуп отуруп, анан чыгармачылыкка жакын болчумун мектептен бери. Универге бардым, универге барганда дагы и то универди мындай эле тандадым да. Бирок ошол универдин ичинде чыгармачылыгы күчтүү болчу, ошон үчүн бардым аяка. Анан аяктан өсүп отуруп КВН, МВН болуп отуруп мынакей ушул күнгө келдим да. А ким билген, тамашалашып жүрүп там түнү бою үйгө келбей апам айтчу, эмне эле жүрөсүң, бар байкеңдин жанына отурчу. Мындай олуттуу нерсе менен алектенсең болобу деген сыяктуу, э? Мындай түшүнүктүү нерсе менен алектенсең болобу, мындай отур. Апа, мен офиске отура албайм дедим. Офиске отура албайм, кечиресиз. Мага 2 жыл бергиле, азыр көрсөтөм. И все, ошондон кийин эле үйгө толтура продукт алып келип, акча алып келе баштадым. Ошондо кайсыл проектиңизден кийин ошол кино тармагында өзүмдү көрөм деп ойлой алдыңыз? Ну, большие люди, биринчи долбоор болчу да, мындай масштабтуу. Ага чейин мындай сахнада эле жүргөм да. Сахнадан анан биз деген телевиденияга кирдик. Телевиденияга киргенде тартылып атканда тоже эчтеке түшүнгөн эмесмин. Анан бирок эфирге чыга баштаганда, биз эфирге чыга баштаганда ушунчалык резонанс болду. Кичинекей балачата, балдар, чоңдор баары сүрөткө түшүп там артыман шылдыңдап тамашаларды, ошонун баарын көрүп алып аябай эметтим да, мындай вдохновляться эттим. Аябай медианын күчү аябай күчтүү экен депчи. Каяка барбасаң да, кайсы регионго барбасаң да бүт жерден таанып, анан точно ошондо ойлонуп калдым, ошол жака кириш керек окшойт депчи.
Сонкен, сіздің айтқыл болдыңыз бі, бұтымды кесілғанда хирург болып кетем деп, мен дағы қанша жылдан бері стоматологияға дайыма бір келемді, ошылды стоматологтарын іштерін көрі олып, мен дағы стоматолог болғым керек өтеді, бұл болса, өзім болса, башқа тармақты оқуым, башқа тармақта іштейм, анан кейін кейді ойға да ұшында ойлар керек өтеді, демек бұл дағы бұл біздің адамдық бір факторымызда, бұлғын адамбыз, анан кейін ойызға арғанда ойдың келергені дағы бір кейді нормалды өлі көрінішті. Дердің дағы келешеңіздерді қандай кесіпті арқалайын деп тұрсаңыздар, еч қапыланбаңыздар, еч ойлым болыңыздар, бір ғана азыр көтшірді қолыңызда еміне келіп етсі, ошын атқарыңыздағы, нәңген қиялданған ұнтпаңыздар, ұшы қиялдарды орындатам деп жүріп, өзіңізді жашуыңызда ордыңыз таласыз. Демек жөйсі. Ең тұра. Анан кейін азыр болса, сізмен бір қысқаша ойын ойнайын деп тұрам. Сізге азыр атақты белгілі адамдардың ісімін айтам, атын айтам. Анан кейін ошол адамдардың қайсын ісімінен сіз бір күн уақытыңызды өткөрмөө керек, сізге егер де ошондой мүмкіншілік бере тұрған болса. Маха, мақұл. Бірінші айтып өтейін, Джеки Чан же Уилл Смит. Ох, бәлі. Қайсын ісімінен бір күн уақытыңызды өткөрмөө керек? Эми Джеки Чан менен го дейм. Анткени ал деген Азия тармагынан чыккан адам. Мага индустрияга керектүү нерселерди толтура суроо бермекмин. Толтура, анткени ал адам уникалдуу адам. Кайда бир Китайдан баштап эле ошончолук чоң индустрияны, ошончолук чоң команданы чогултуп и мындай экөөсүн мүнөзү да окшош. Уилл Смит менен дагы окшошмун, бирок аябай сонун суроо болду. Негізі Джеки Чан өзі де башында каскадер болып баштады, әлі азыр болса Оскарды иеленген ең мықты легендарлы адамдардың бірі. Анан кейін Джеки Чан же Марго Робби. Очень странный вопрос. Таңдағаныңыздан ұшындай варианттар келді. Просто мындай негізі бе? Негізі ле. Марго Робби, конечно. Неге? Мысалы Джеки Чан дәрі оқымышты бедіңіз? Мысалы үшін Джеки Чан. Джеки Чан мен уже сүйлөштүм да, уже сен мага. Жок, сүйлөшкөн эмес, бул жерде варианттар кетип атат да. Мисалы Джеки Чан бу же Кайра Марго Робби болуп калды. Жок, анда Джеки Чан деле калды, конечно. Джеки Чан бу же Роналдо. Кайсы Роналдо? Криштиану? Ооба. Роналдо. Неге? Мен футболду аябай жакшы көрөм. Анан азыр балам дагы футбол ойноп жатат. Көп сұралар дөрмек мұна дағы қантип ұшындай жашо, игілік, менеджерлік қандай отношенияларды түзгөн сөйін тегі бұл анткел балам чүті футболға жа айвай қызық отыр и может быть мен аға менеджер болып кетен білесіне продюсерлік жашомын ташап кеткен кезде или байып кеткен кезде андай кейін кісімді болсын Роналду же Месси менен бір күн өткөрсөк біреңіз. Ух, эме, Месси менен. Месси менен, да. Роналду менен мен бир күн чыдабайт болчумун го дейм. Эмне? Максимум бир 3 саатка чыдамакмын. Анткени менин оюмча Роналду мындай слишком напыщенный, да? А Месси мындай спокойный рах, Месси менен да спокойно тамак ичип, там сүйлөшүп, ар бир топ тебишип. Анткени ал жапыз жерден башталган и жөнөкөй адам да. Ооба. Анда Месси же болсо Джеймс Кэмерон менен бе? Кэмерон, конечно. Ошондо сиз эгерде Джеймс Кэмерон менен бир күн өткөзүп калсаңыз, кандай эң чоң суроо бермек элеңиз? Мындай эң кызыктуу. 10 жыл проектти жасаш кантип чыдадың вообще? Кантип чыдадың? Кантип вообще? Ошол нерсе 10 жыл оюңузда кантип болду? Кантип болду, кантип чыдадың, кантип ошонун баарын мындай эми мен деген триатлон менен машыгам да. Триатлондо аябай көп энергия кетиресиң да, бир күндүн ичинде чоң расстояние Бишкектин центринен баштап тетиги тамчы менен бүтөсүң да. Ошондой соревнованияны мен өткөмүн. Ошондой соревнованияны өтүш үчүн сен деген өзүңдүн күчүңдү туура распределять этишиң керек да ар бир дистанцияга. Ладно, аякта бир күн. Бир күнгө мен билем кандай распределять этишти. Эки айга билем, эки айлык долбоорлорду жасагам. 10 жылдык долбоорду мен жасай элекмин.
Шондықтан ошол сұрауны бермекмін. Сон кен. Анан кейінке сұрауым әлі әндай біраз қызықты алып қалшы мүмкін, ошанса да бері көрейін. Джеймс Кэмерон жа Том Холланд? Жа Том Холланд. Том Холланд. Неге? Мен Джеймс Кэмерон да ойлауға болшы мүмкін. Ну, қара, сен сұрауларың мұндай болады да мен үшін. Мен уже Джеймс Кэмеронмен сөйлесіп қойдым. Жоқ, сіз сөйлесесіз ал менен сіз. Анда неге мындай постоянно алмаштырып атабыз біз деген адамдарды? Сіздің вариантыңызды чын эле ошол болуп деп текшерүү максатында мисалы, балким оюңуз башка бирөөгө өтүп кетет, балким ал дагы кызыктуураак болуп калат деген. Түшүндүм. Жок, анда Джеймс Кэмерон. Джеймс Кэмерон, конечно. Сонун экен. Анда биздин дагы убактыбыз азайып бараткан экен, биздин берүүбүздүн дагы соңку мүнөттөрү келген экен. Анда сизге эркин микрофон берейин. Эркин микрофондо мен айтыңыздар болсо. Ооба, мен айтчу нерсени айттым. Эң негизгиси унутпагыла чыгармачылык деген нерсе сонун. Бул индустрия өсүп жатат, өнүгүп жатат, күнүгө бирдемке тартылып жатат. Ошол Кыргызстан да өсө эле келатат. Кыргызстан эмес, мен деген ошо Казакстан менен дагы иштешем. Казакстан мен Казакстанда дагы толтура долбоорлор күнүгө пайда болуп жатат жана индустрия өнүгүп жатат. Ошондуктан эгер медиада иштегиңер келсе, ойлонбой киргиле, эксперимент жасагыла, биякта жумуш табылат. Ближайший менин прогнозум боюнча 5 жылдын ичинде Кыргызстанда аябай көп специалисттер керек болот. Ар бирөөнө жумуш табылат. Анан бир 10 жылдын ичинде Кудайым буйурса, чоң-чоң ийгиликтерге жетишебиз. Кыргызстанда отуруп, Кыргызстандын кодун жасап, Netflix-ти дагы захват кылабыз, HBO-го дагы барабыз, Paramount-ка дагы барабыз, Кудайым буйурса, Warner Brothers менен дагы иштешебиз, Оскар дагы жанымызда. Ошондуктан мунун баарына мен чындыгы ишенем. Сонун. Анан дагы бир суроо пайда болуп кетти. Сиздер ошол продюсер катары өзүңүздөрдүн билимиңиздерди кайрадан жаңылап туруу үчүн же болбосо квалификацияны өтүп туруу үчүн кандайдыр бир окуудан өтүп турасыздарбы? Ооба, мен окуум жаңы долбоор деген окуу да. Любой жаңы долбоор мен үчүн окуу. Любой. Квалификацияны көтөрүш үчүн ооба, мен деген өткөн жылдан баштап ар кайсы окууларга бара баштадым, башка продюсерлер менен сүйлөшүп баштадым. Азыр биз эл аралык чоң аябай тажрыйбалуу консультанттарды ала баштадык жаныбызга. Алар менен пикирлешип, алардын тажрыйбасын өзүбүзгө өнүктүрө баштадык да. Ошентип отуруп эле өсүп атабыз акырындап. Негизи продюсерликтин окуусу жок да турабы, ал деген ошол бир гана практика менен ошол кино тармагында жүрүү менен эле пайдала турган бир кесип десек болот э. Эң негизги максат продюсерлердик окуу болуш үчүн, продюсер өзүнүн эле долбоорунда орунда калбаш үчүн ар бир күн сайын, ар бир долбоор сайын жаңы максат коюш керек, жаңы тепкич коюп баштасак ошондо анда индустрия да өсөт, балдар да өсөт, продюсер да өсөт. Жана сонун тилектерди айттыңыз, Кыргызстандын тасмалары, Кыргызстандын кино индустриясы 10 жылдын аралыгында 10 жылдан кийин буюрса чоң-чоң ийгиликтерди жетишет, Оскар да жаныбызда деп аябай ишендим. Ошол учурлар, ошол кыялдар батыраак орундалса деген дагы менде тилектер пайда болду. Мына ушундай биздин сүйүктүү көрөрмандар жана ошондой эле биздин Манас ТВ каналыбыздагы көрүүчүлөр, ютуб каналыбыздын катталуучулары, бул Чоң экран программасы болду. Эфирде мен алып баруучу Жеңишев Акылай болдум. Ал эми конокто бизде 1-1 студиянын башкы директору Аскал Табалдиев болду. Чоң рахмат. Келгениңизге чоң рахмат. Чакырып тургула. Кошуна келебиз.